Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Эми мындан нары видеолорду көп көптөн чыгарганга аракет кылабыз, себеби бир аз заказдар азайып, уже колдорубуз бошоду. Бүгүнкү тапшырып аткан себебибиз, өтө кыска мөөнөттүн ичинде жасадык, почти 4 күндүн ичинде жасадык. Ноокаттан Кара Кулжага кетип жатат. Бул мына 17 төшөктү көрдүңүздөрбү, серый цветтен, бамбуктан. Аябай көп сепки ушундай вариантта кетти, ар түрдүү кылбай, бир, почти бир эле цветте кылып туруп. Анан мындай ыйласет төшөгүнөн оно бар, бул сыртына дагы ак, серый болгон шейшеп капталат. Өзүңүздөр көргөндөй эле, миң курак аябай жакшы кетти быйыл. Миң курак, мишка, кыжым, мадоннанын биринчи сорту. А бул төшөктөр бүгүн ошо жеңе төшөккө алышкан, ошо кетип атат, жанына коюп койдум. Анан дагы бир жаңылык, мындай панбархаттар чыкты. Азыр көрсөңүздөр, аябай жумшак, жеңил, цветтери бар. Камерадан көрүнүп турса керек, аябай сонун, жумшак төшөктөр чыкты. Мунун цветтери бордовый цветтер, мындай золотистый цвет, серый цвет. Ана жерде турат, дагы цветтери көп мунун, мына көрүп турганыңыздардай эле. Анан уже магазиндин ичине төшөктөр толукталды. Жайында эч эле толукталбай жатканбыз, уже толукталды. Келип, өтө кыска мөөнөттүн ичинде дагы сеп жасасаңыздар болот. Баардыгын баштагыдай эле, ошо арзан төшөктөр жок, бирок мындай оймолорду кошуп койдук. 12 000 сомдон даяры сепке, төрт төшөк, 12 подушкасы, 4,5 килограммдан пахта салынган, подушкасы толтурулат. Баардыгы таза бамбуктан. Тигилиштерине, сапатына келип же болбосо келбей деле онлайн түрүндө заказ берсеңиздер болот. Баардыгы убагында текшерилип, баардык жерин өзүм карап туруп салып, упаковка кылып жөнөтүп жиберемин.